Динге келе албай жаткан эже сиңдилерге эмне дейбиз? Аллах Тааланын колунан келмек. Аллах Тааланын кудуреттүү зат, баарыбызды сыноосуз эле бейишке киргизип койгонго Аллах Таалага бул мындай жеңил иш. Бирок Аллах Тааланын каалоосу экен, бизге сыноо берди. Биз кээде жашообуз жакшы болот, кээде жашообуз жаман болот, ар кандай бизде мындай учурлар болуп турат. Анан биз, Аллах Таала баардыгыбызга ар кандай мүмкүнчүлүк берди, ар кандай сыноолорду берди. Аллах Тааланын алдында баардыгыбыз бирдейбиз. Канчалык биз Кудай Таалага эртерээк келген болсок, бул өзүбүзгө эле ошончо жакшы. Өзүңдү канча алдаба, өзүңдү канча актаба, бирок сен Аллах Таалага кайтмайынча сен жүрөгүңдө бир тынчтык же бир бактылуулукту таппайсың. Аллах Тааланы тапкандан кийин канча деген эже сиңдилерди көргөнмүн, мурун каякта жүрдүм дегенчи, эмнеге мен мурун эле Аллах Тааланын жолуна түшпөдүм дегенчи. Андыктан Аллах Тааланын жолуна канчалык эрте түшкөн болсо, ошончо жүрөгүңдө тынчтык табасың, ошончо мындай өзүңдү бул жашоодо болгон өзүңдүн ордуңду табасың, эмне үчүн келгениң, эмне максатта жашап атканың, каяка кетип атканың.